Саламатсызбы, урматтуу көрүүчү. Бүгүнкү берүүбүздө министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсаловдун декларациялары ага катталган фирмаларга токтолобуз. Биз менен бирге болуңуздар, кызыктын баары алдыда. Бизди алаксыз албайсыңар, бизди чачсызга жалтырабайбыз. Биз өнүгүүнүн ишинде иштейбиз. Урматтыңыз барда этеңиз жыйыңыз. Урматтуу кесиптештерим. Не деп айтатам? Эсиң жийип атам. К кабинету министров Кыргызской республики, Конституции и лично ко мне. Жок, сен эртең жооп бересиң. Жок, эртең биз барып туруп, анан биз ушинтип эле басып алабыз, бийликти басып алабыз деген бул демократияга каршы келет. Эдил Байсалов Бишкек шаарында төрөлгөн учурда 45 жашта, окуучу кезинде алмашуу программалары менен Туркия, АКШда окуп келген. Кыргызстандагы Америка университетинин бизнести башкаруу адистиги боюнча билим алган. Еңбек жолун 1995-жылы улуттук олимпиада комитетинде баштаган швейцариялык компанияда демократия жана жарандык коом үчүн коалициясында президент болгонго чейин жетишкен. 2007-жылдан тарта саясатта салмак алган тагырага КСДПнын жооптуу катчысы мүчөсү болгон. Өткөн мезгил 2010-жылы убактылуу өкмөттүн аппарат жетекчиси кызматына келген. Ошондой эле Айкөл эл партиясынын лидери. 2012-жылы бир ай бою социалдык өнүктүрүү министринин милдетин аткарган. 2019-2021 жылдар аралыгы Кыргызстандын Улуу Британия жана Түндүк Ирландия бириккен королдугундагы ыйгарым укуктуу элчиси кызматын аркалаган. 2021 жылдан тарта министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары болуп иштөөдө. Бул кызматка келгенден тарта Эдил Байсалов жогорку кеңештин депутаттары менен кайым айтышканы менен элдин эсинде. Маселен 2021 жылдагы жогорку кеңешке шайлоонун алдында азаттыктын берүүсүндө өкмөт мурдагыдай парламентке көз каранды жагдайда иштебей тургандыгын айткан. Анын мындай билдирүүсү коомчулукта кызуу талкууга жем таштаган. Кайсы гана партиялар өтөт, ошол жерде туруктуу, президенттин саясатын колдогон көпчүлүк түзүлөт. Бизге мурункулардай 90 депутаттын колдоосу кереги жок. Бизге бир 45 55 менен иштейбиз. Ошолор менен катышабыз, ошолор биздин мыйзамдарыбызды кабыл алат, калганыңыздарга айтып коелук. Ошол жерде жер тепкилесеңер дагы биздин кылыбыз кыйшайбайт. Кылыбыз кыйшайбайт, бизди алаксыз албайсыңар, бизди чачсызга жалтырабайбыз. Биз өнүгүүнүн ишинде иштейбиз. Дагы бир учурга токтолсок, 2022-жылдын 20-июнунда жогорку кеңештин эл аралык иштер, коргоо, коопсуздук жана миграция боюнча комитетинин жыйынында миграция маселеси талкууланып жатканда Эдил Байсалов бир канча депутаттар менен кайым айтышкан. Мойнунан жип менен байлап койсоң дагы адам өзү тандайт каяка барышты, каяка жашашты, каякта иштешти. Жөн эле кооз сөздөрдү сүйлөп, бизди бу жерде бир келесөө көрсөтө бербегиле. Урматтуу Адахан Кимсанбаевич, сизден биз суранабыз дагы, чакырабыз, сизден талап кылабыз. Биздин бүтүндүгүбүзгө, эгемендүүлүгүбүзгө, суверендүүлүгүбүзгө, көз карандысыбызга шек келтирүүнү токтотуңуз. Дагы урматтыңыз барда этеңиз жыйыңыз. Урматтуу кесиптештерим. Не деп айтатам? Эсиң жийип атам. Булан Булбекович. Только, пожалуйста, большая просьба с уважением к кабинету министров Кыргызской республики, Конституции и лично ко мне. Пожалуйста. Никто не давал вам права. Эдил Жолдубаевич, дагы айтып атабыз. Ошондой эле Эдил Байсалов Facebook баракчасы аркылуу Кемпироват боюнча карамалгандарды сындап, өлкөдө башаламандыкка жол берилбей тургандыгын билдирген. Андан кийин демократияны булар ушундай бир көрүп алышты, ушундай эле бир барып эле төңкөрөбүз. Жок, сен эртең жооп бересиң. Жок, эртең биз барып туруп, анан биз ушинтип эле басып алабыз, бийликти басып алабыз деген бул демократияга каршы келет. Бул демократияга демократия эмес, бул охлократия дейбизби, тартипсиздик дейбизби? Бул мамлекеттин жоктугу. Ушундай эң банановый республикалар жанагындай бир перевороттор боло берген. Ал ошол несостоявшееся государство деп да коет. Failed state деп. Ошондой тартипсиздик, башаламандык, мамлекеттин алсыздыгы буга жол берилбейт, урматтуу кыргызстандыктар. Эми Эдил Байсаловдун тапшырган декларациялардан жана ага таандык келген фирмаларга токтолсок. Декларатор Политмир KG порталынын маалыматына ылайык Эдил Байсалов Кыргызстандын Улуу Британия жана Түндүк Ирландия бириккен королдугундагы
ыйгарым укуктуу элчиси болгон 2019-2020 жылдары 2 жолу декларация тапшырган. Ага ылайык ал 2019 жылы 1.297.000 сом киреше тапкан, башка бир дагы мал мүлкүн көрсөткөн эмес. Ал эми 2020 жылы 2 эсе көп кирешеге ээ болгон, тагыраагы 2.859.000 сом тапкан. Башка эч кандай маалымат жок коесе. Ал эми Слет Политмер KG сайты маалымдагандай, Эдил Байсалов бир канча жоопкерчилиги чектелген коомдордо мүчө же негиздөөчү катары көрсөтүлгөн. Маселен, Бекс ЖЧКсы бул фирма 1997 жылы түптөлгөн мейманканаларга кызмат көрсөтүү тармагында алектенет. Директору Ибраимова Асель Османакуновна аттуу жара. Ал эми министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсаловду негиздөөчүлөрдүн катарынан көрсөк болот. Кийинки фирма болсо Ауреус ЖЧКсы, бул жерде директор катары Эдил Байсалов көрсөтүлгөн. Ал эми рекламная компания Эра 21 ЖЧКсында Байсалов негиздөөчүлөрдүн катарынан орун алган. Шырдакбек коомдук фондусунун катарында да болгон, бирок бул фонд ишмердүүлүгүн токтоткон. Мамлекеттик кызмат жана муниципалдык кызмат жөнүндө мыйзамынын 43 беренесине ылайык ишкердиги иш кызыкчылыктардын кагылышына алып келет. Ал өз кезегинде жарандардын, уюмдардын же мамлекеттин укуктарын жана кызыкчылыктарын бузууга мүмкүн. Буга байланыштуу мамлекеттик кызматта иштеген адамга жеке бизнес менен алектенүүгө тыюу салынат. Урматтуу көрөрман, бүгүн биз министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов тууралуу кыскача баяндап өттүк. Кийинки берүүдө көрүшкөнчө аман болуңуздар.